Бисмилля, валхамдулилля, ва ла илаха илля, аллаху акбар, ва лиллахил хамду жамиа. Аллага чексиз мактоолор, пайгамбарга салам салаваттар болсун. Урматтуу бир туугандар, Алла буйруй турган болсо, мына бүгүн Кадамжай шаарыбызга, элибизге, жерибизге эң пайдалуу, эң зарыл болгон бир офис ачып атабыз. Өзүңүзгө белгилүү, мына Умра офис, Умра Замзам авиабилет, ушундай бир офис ачып атабыз. Буюрса, бул максат ачуу, ушул максат элибизге, жерибизге пайда тийген максатыбыз бар. Хадисте пайгамбарыбыз айткандай: «Хайрун нас ман анфаан нас», эң жакшы инсан элдерге пайдасы тийген инсан дейт го. Максатыбыз ушул Кадамжай эли, бүт Кыргызстандагы, Кыргызстан элин, мусулман элдердин баарын руханий азык алышына себеп болуу жана ушул инсандардын ушундай жерге келип, ушул ажыга, умрага, Алланын буйругун аткарып келүүгө жеңил жесир, колдон келгенче аман эсен, колдон келгенче жакшы, ыңгайлуу шарт менен барып келиши үчүн биз колдон келген жардамыбызды аябастан ушул фирма аркылуу сиздерге кызмат кылганга ар дайым даярбыз. Ошол максатта муну ачып турабыз, иншалла. Бунун дагы өзгөчөлүгү, сиздер менен барып келе турган ар бир ажы башчы менен кошо медициналык кызматкерибиз кошо кызмат кылат. Андан сырткары, ар бир жерди зыярат кылганда ажы башчыбыздын кеңири тажрыйбасы бар, ар бир зыярат кыла турган жерди кеңири алып барып келгенге аракет кылабыз. Андан сырткары дагы өзгөчөлүгүбүз — авиабилет. Бул жерде ошол Кыргызстандын бүт ичиндеги тармактар аркылуу, чет мамлекеттер аркылуу, Россия, Өзбекстан, Казакстан, кандай бир чет мамлекеттерге кандай бир билеттер келе турган болсо, ошол билеттерди жеңил жесир сиздерге алып бергенге биз ушул жерден кызмат кылганга даярбыз. Андан сырткары, авиа турубуз бар ичинде. Ал турубуздун өзгөчөлүгү, ошол чет мамлекеттерде кеңири баягы эс ала турган жайлардын баардыгына ошо тур уюштуруп, бул жерде, мисалы, Өзбекстан аркылуу, Казакстан, башка мамлекеттер аркылуу ошол жерлерге зыярат кылып келгенге дагы турларды уюштуруп берип, сиздердин кызмат кылганыңыздарга дайым даярбыз, иншалла. Аллах буюрса, ушу ачып жаткан офисибизди элибизге, жерибизге пайдалуу жана ушул мөмөлүү болушка Алла Таала баарыбызга тауфук берсин. Альхамдулиллахи роббил аламин. Маасалам.